аябай татынакай экенин билесиң же? Билбейм. Татына. Сонун аты. Өзүңө жараштырат экен татына. Мына ит жүрөт го. Меники кетпей атат бул. А сеникиби? Каждое утро үйдөн кетип аткан аркаман эртип келет да күтүп отурат. Улам эле любой жерден тагырып, антип-минтип кулап. Ошентип эле жүрөм. Чачың аябай узун го. Канча жылдан бери өстүрөсүң? Кичинекей менен бери. Сен биякта эң активдүү кыз экенин байкадың го өзүң? Жок. Байкай алган жокмун. Биздин модель кыз чыккан турбайбы. Кезек. Келечекте модель болгум келет. Ооба. Просто күн өтүп кетти. Күн өтүп. Мен китеп жазгым келет. Кичинекей кезде мен китеп окуганды аябай жакшы көрөм. Өзгөчө детектив жана триллер жанрында китептерге аябай кызыгам. Менин кыялым актриса, анырчы болуу, анан элге таанымал болуу. Мен эң биринчи эле Германияга баргым келет. Биринчи Кыргызстандын баардык борчун көргүм келет, анан барып Германияга баргым келет. Салон ачкым келет. Бойноктор салону, өзүм тиккен. Ата энемди Меккеге алып баргым келет. Мен кичинекей кезимден бери эле флайжамптан секиргим келчү. Ошондо секиргим келип, быйыл барам деп жүргөм. Андан кийин эле билбедим модалды плюс экен. Ар бир көчөгө мындай цемент жаап, асфальт салганга мындай эметем да. Өзүм каалайм. Модель болуп, чет өлкөгө Кыргызстандын кийимдерин мындай көргөзүү да, мода кылыпчы. Мен Америкага барып окугум келет жана Франциядан ошол Парижге чыккым келет да. Париждин Эйфель мунарасына чыккым келет. Ошол менин кыялым. Түшүмө да кирген бул кыялым. Мен бир китеп окугам. Мы с иссекшим сроком годности деген. Ошол жерден бир кыз кругосветное путешествие ачат. Мен да ошондой кругосветное путешествие ачкым келет. Кыздарды мындай зордап кеткенде алар болсо мындай өзүнүн адвокат жактагы тааныштары менен өзүн мындай камалбай чыгып кетишип атат да. Көбүнчө интернетте ушундай болуп атат. Ошо мен ошого каршы мындай адвокат болгум келет чоңойгондо. Кыздардын укугун коргойт. Коргойтуган. Мен өзү негизи китеп көп, мындай 500 миллион китеп окуганды жакшы көрөм. Анан мындай президент болуп элдерге мындай жардамдашып коррупцияны жойгум келет. Жана ошондой эле мисалы Кыргызстанда чет өлкөгө көптөгөн окуш алып, ошол жакта жашашып, ошол жактын эмесин гражданствосун алып алып, ошол жакта окуп кеткендер көп да. Ошолорду эгер биз Кыргызстанга чакырып келип иш берип эметсек, биз да ошол дүйнөлүк деңгээлге жете алабыз да. Өзүбүздүн айылда мисалы үчүн салондор жок, супермаркеттер жок, например. Ошондой салон салгым келет мисалы үчүнчү. Ата эне өзүм жерди бир жерде даярдап койгом, ушул жер болсо депчи. Мындай центрде да ушул жер арендага берилет. Ушул жерди армандап койгом, кийин ушул жерге салон ачсам или башка нерсе ачсам депчи. Мындай эме чыңзордо курулуп атпайбы, эмечи адамдар, туристтер келип мындай шекерди өнүктүрсөм депчи, кадимки шаардай болсо деп ойлонуп. Мен азыр азыртан баштап ырдап баштадым. Анан өзүм жакында эле микрофон сатып алдым өзүмө. Анан кийин ошо ырдап үйдөгүлөргө, ата энелериме апчем экөөбүз съемка кылып түшүрүп нерсе кылып баратак. Мен кыялдарымды орундатуу үчүн азыркы убакта англис тилин тереңдетип үйрөнүүдөмүн. Анын ичинде Ауца университетинде тапшырып, анын студенти катары жазылдым. Эми англис тилин мындан дагы тереңдетип окуп, өзүм каалаган бир факультетти тандап, кийинки 2-3 жылдын ичинде студенттерди алмашуу программасы менен чет өлкөгө чыгып келсем деймин. Башына каршылаткан, анан кийин эжем экөөбүз кылып апамдарды күлдүрүп кээде коркутуп ушинтип жаткандан кийин анан кийин макул болду. Мисалы ал менин өзүмдүн жашоом да эмечи, өзүмдү таңдайм. Мен деле аларга каршы болгон эмесмин да мисалы. Алардын өзүнүн максаты болгондон кийин өздөрү жетеби, ага каршы болгон жокмун, алар да мага каршы болбосун каалайм да. Жок, ата энем мени колдойт. Ал эми айылдын сөздөрү менин жашоомдо мындай роль ойнобойт. Мен өзүм үчүн жашайм. Эгер мен ал жака барбай койсом, мага айыл бирдемке кылып бербейт да. Ошондой ойлойм да менин өзүмдүн жеке оюм. Мага эч ким тоскоолдук болсо дагы мен сөзсүз жеңип чыгам. Анткени мен күчтүүмүн.
неме кыздарды көптөр немечет, сен слабыйсың, сен бир жерин ууруп согуп немет салышат, сен тонап кетишет тамата. Ошондойлор көп болот. Ошол үчүн көптөр көп ата-энелер өзүн кыз күйөөгө тийип неметпенче чыкпайт да. Антип күйөөгө тийгенден кийин неме көз чыгарбайт. Ошондой эле болуп кыздар чыкпай калат да. Мен ошону ойлоп өзүм биринчи немеди өзүм дайындайм. Анан кийин өзүм ата-эненин уруксатын алып чыгам. Саякаттайм, дүйнөсүн кыдырам. Сөз берем. Аманбаев айылында музыкальный школа жок. Ошондуктан биз керлери сырда албай, кердеси жылдызды ача албай ошентип кызыл жүрөбүз. Анан шаарга барганга шарттарыбыз жок болуп калып бара албай калабыз. Ошондуктан кыялдарыбыз ишке ашпай калат керлери. Тоскоолдук деле жок президент болуш үчүн. Неге тоскоолдук бар? Мен көп китеп окусам, мен бардык жагынан төрт тарабым төп келишип турсам, неге президент болбоско? Ошо англис тил курс болсо, мындай орусчаны билбеген адамдар көп биздин айылда чынында. Орусчаны үйрөткөн курс болсо, атайын ачышса да, кружокторду ачышып, биздин айыл мүмкүн өнүгүп кетет беле дегенинде. Мектеп жөнүндө эле айта берейин, эми айылда анчалык тыюу салуу деген деле жок. Өзүбүз деле айылдын кыздары эми сыртка деле чыкпайбыз анча, бизде ошол сегизден нары сыртка чыкпагыла деген тыюу бар да, бирок эми өзүбүз деле чыкпайбыз, кечинде не кылмак эле иште. Анан кийин мектепте болсо чачын өрүп жүрүш керек дайыма, таза жүрүш керек, ошол нерселер бар да, бирок тыюу салып антип эметкен жок да. Айылда сөз бат таркап кеткени жакпайт. Кичине сөздү көчөнүн башынан кичинекей неме чычкан болуп чыкса, көчөнүн ылдый жана пил болуп кеткени жакпайт. Балдарды көп сөз кыла бербейт, бирок кыздарды көп кылат да. Бияка бассаң эле, тияка бассаң эле. Көчөгө мындай кыска кийим, кыска шорта кийип чыксак, айтат да бул кыз бузулуп кеттир эле ошондой болуп сөз болот да, ата-энеге да сөз тиет да, буга тарбия беришпептир депчи. Ошондой маселе бар. Ар бир эле кыз мындай ата-энесине сөз тийгизгиси келбейт да, кээде кийин өзүн каалагандай болуп, бирок антип сөз тийгизгим келбейт ата-энеме. Мүнчө кийбейсиң. Ооба. Каалагандай кийинип жүрө албайсың. Шаарда жашасаң кандай болот эле? Шаарда жашаганда эми өзүн каалагандай кийинип, ал жак эме да, чоң шаарда. Биздин айыл төрт эле көчө да. Бат эле болуп калат ата-энеңе. Ал жакта чоң болгондон да кийине берсе болот го дейм. Ойлондурганы биздин айылда баарыбыз китеп окусак. Мисалы бизде китепкана бар. Башкаларга салыштырмалуу китептерибиз жок, китепканабыз жок дегенде бизде чоң китепкана бар. Бирок ал жака кирген жаштар аз. Же болбосо китеп окубайт деген элеме менен китепканаларды эле көбүрөөк ачылбайт да. Баары бир окубайт да деп. Мисалы мен үйдөн өзүнчө эле эч конок күтпөйсүн, мындай эле дасторконду жакшынакай кылып өзүм түрлөп жасагым келген, бирок бир жолу аны ал үчүн мен ошо кылгым келген нерсени продукт алыш керек да. Анан магазинге бардым, биринчи барганда алып келдим, бирок неме болбой калды да, унутуп коюптурмун көп нерсени. Көчөдө чоң апалар отурган, эки үч чоң апа отурган, аны кайра бардым, кайра барып үйгө кайра келсем кайра унутуп коюптурмун эки үч нерсени. Анан өтүп кайрап келсем, ал чоң апалар папам айтыптыр да, кызың көчөгө көп басып калыптыр депчи. Ачык кийинбейми, ата энем каршы, мен ошо немеге көмүп калгам. Анан ошо папам айтыптыр, ушинтип кызың көп басып калыптыр деп. А мен ошо жиним келди, бирокчу мен көп баскан жокмун, мен ошо унутуп калып кайра барып келдим депчи. Папам айтсам, апам көчөгө чыкпай эле койчу деди. Бирок алып келген продукт алып келген менен уже желание кетип калды, кылгым келбей. Жасаган жокмун. Көптөр коркушат өздөрүн кыздарына. Мен да ал жеринде ойлогом, ошон үчүн спорт менен машыгам. Өзүмдү коргой албай тургантып, өзүмдүн байкелерим бар, ошо менен мушташып, күрөшүп, өзүм дайындайм да ар бир убагына. Биздин мындай адвокаттар алсыз, азыр кыздарга эч ким мындай жардам бербейт. Акча аркылуу чечилип калган азыр баардыгы. Анан акча берип койсо эле ошону коркоп чыгып кетишет да. Мен ошо
айылда төрөлүп калганыма шүгүр кылам да. Айылдын жашоосу жагат мага шаардыкынан караганда. Негедир кээ бир кыздар айтат, шаарда жашап калсам, шаарда туулуп калсам, эми ал жакта свободный форма дегендей мындай дейт. Бирок мага айылдын айылда баары сени тааныйт, анан мындай билет сен кимдин кызы экениңди, анан өзүңдү туура түз алып жүрөсүң да, тартипте алып жүрөсүң өзүңдү, кийинген кийимиң да баардыгы түзүк болот. 10-20 жылдан кийин мен өзүмдүн максаттарым ишке ашкан, өзүмө ишенимдүү, Кыргызстан үчүн өзүн салымын кошуп жаткан мыкты активист кыз катары элестетем. Эми мени эч ким токтото албайт деп айтам да. Мен өзүмдүн алдыма максатты койдум. Эми мен Америкага барам. Сөзсүз. Кудайым буйруса. Эгер кыздар президент болсо, менин оюмча тазалыкты сактаган, билимге көп билим тармагына көп маани берген жана ошондой эле мындай ак пейил, мээримдүү, мисалы элдин камын ойлогон президент болот деп ойлойм.